Бұл біріншіден. Екіншіден, азыр Абдуахап Мамадырасы сұру өрді. Қуат Айлчич, мұна депутаттардың дейірлік 80%-на жаңағы Новосибирскіде отелдерде жатқан, Түркияда жатқан, Дубайда жатқан мекендештеріміз қайрылып илеват жаттайым. Қарығартаңы бар. Мен сізделі аларды ойлайсыз, мендері түшін өтам. Бұрық емнегедер өкімет үшіл мәселеде біраз мұндай қайдегер мамиле жасаватқандай сезіліп жатты. Анткен ошол уақытта учактары бар эле, аэропорттон уруксат берсеңер, азыр Кыргызстанда ишкерлер чыгып атпайбы, керек болсо мен общежитиям ошолорго берейин жатаканамы деп. Мына ысык көлдө чыгып атат. Ошону азыр суроо болду, силер жооп, биз бунун үстүндө иштеп атабыз деп койдуңар да. Мына тышкы иштер министрлиги. 11 апрелде учак жөнөтөбүз дедиңер, алар үмүт менен күтүп атышты, дагы болбой калды. Эми биз экономиканын өзөгүн ошол мигранттардан келген акча түзөт, турмушубузду ошолор оңдоп атат деп атабыз, бирок мындай ушундайга келгенде биз аларды таштап койгонубуз таптакыр туура болбой калат. Адамгерчиликке да жатпайт. Азыр алар кыргыз өкмө, ишенгени кыргыз өкмөтү. Башка эмне кылат? Ошон үчүн мүмкүн болушунча чукул арада сүйлөшүү жүргүзүп, ушул 20 апрелге чейин бир алып келүүнүн жолун карайлы. Мына эл деле акча чогултуп атат, башка кылып атат. Ошону бир эске алып койсоңуз, Кубат Айылчыч, өзүңүз ушуну бир көзөмөлгө алып, алып келүүнү бир карасаңыз. Макул. Рахмат.